Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 5-апрель 2025-жыл, биз Баткен областы, Кадамжай районуна келип, ошол жерде таңкы 5:30 деген айымдардын марафону болуп жатат. Бул жери Баткен областы, жети областтан келишиптир адамдарчы. Маалымат алабыз. Бизден алсаңыз, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ошону менен бирге бизге демөөрчү болгон Ноокат районундагы, Ноокат шаарындагы Компания банкка жана Бел айыл өкмөтүнүн башчыларынын, кызматкерлерине терең ыраазычылык билдиребиз бизге спонсор болгон. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар мына. Аркадан эртең болмосун, анын үстүнө коет. Берака түшүп, жыгылып түшпөй. Ноокаттын айымдары. Маршруткага коебуз деп. Иштер кандай, Ноокат? Эң жакшы. Ноокат сыйла. Биз коштук. Баткенде эми. Ак турпак 5:30. Мекөдө экен. Кадамжайдын ички органдарына алла ыраазы болсун, ГАИ кызматкерлери кызмат көрсөтөт мына. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун демексиз. Кадамжай районунун ички иштер кызматкерлери, ГАИ кызматкерлери. Саламатсыздарбы? Жака, э? Эмеге берип коеюнчу. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү марафондун башталышы менен куттуктайм. Венера Курбундун ушундай чоң демилге көтөрүп, ден сак улут, ынтымак, тазалык, ден соолук деген таңкы 5:30 деген 5:30 деген. Кайттан келдиңер? Бишкектен келдик. Канча ата? Бишкектен 10 чакты адамбыз. Мейли, алла ыраазы болсун. Рахмат. Ишиңизге ийгилик, э. Дагы буюрса, бир аз сүрдөп кеттик. Азыр келерсиңдер чоң. Урматтуу туугандар, башы ушул жер аягы көрүнбөй атат, бирокчу аягын өтпөдүк. Азыр аягын өткүзсөң, уже өтүп кетишет. Советский айыл экен. Бүргөндө. Айдаркен шаары. Ноокат районунан, Бел айылынан келдик. Мына Баткен областына келдик. Мына 5:30 марафонуна катышып жатабыз. Кудай буйруса, алдыдабыз деп ойлойбуз. Таштандыларды жыйноо боюнча. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына тизилишти уже. Ушул жерде Кадамжай району ички иштер бөлүмүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Ички иштер бөлүмүнө жана медицина кызматкерлерине кызмат көрсөтүшөт. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Асаналы Төлеген ұстап көрсөтөт. Мына, туугандар, бул жерде телеканалдар келди, блогерлер бар. Кадамжай жаштар экен. КТРКдан келди, ОТРК телеканал. Я сейчас смотрю, у нас марафон идет. Ой. Ноокат бел. Урматтуу Ноокат Кажы телеканалынын катышуучулары, Кадамжай районунун Орозбеков айыл өкмөтүнөн 3 Күн деген айылга келдик азыр. Баткен областы. Урматтуу туугандар, бизден алсаңыздар, дагы көрсөтөт, бизден алсаңыздар, лайк баскан жазып коюңуздар.